Саламатсызбы? Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Акылбек Үсөнбекович, сөзүңүздө Алла Таала деп сүйлөп атасыз. Биз сизди колдоп берели. Алладан корккон адам каржыга кол салбайт. Калган министрлериңиз каржыга кол салса, камчылап колуна чабыңыз. Мына премьер министрлер 3 жыл, 3 жыл иштеңиз. 10 секунд кошуп бергиле. Калган министрлерди бир жылдан мамлекетте келген гранттарды, кредиттерди уурдап, качып кетип калып атат. Ушуну токтотуш керек, колго чабыш керек министрлерди. Мына Төлөйкөндө 10 миллиондон ашык спорт зал курулуп, мамлекетке 9 жылдан бери өтпөй турат. Спорт зал бир адам карабай атат. Көзөмөлгө алып коюңузчу ушуну. Ошон үчүн мына таза команда. Жооп бересиздерби, Акылбек Үсөнбеевич? Жооп бересиздерби жанагы спорт залдар боюнча көзөмөлгө? Арзыбек Орозбекович жакшы билет спорт залдарды. Бир Ошко учуп барганда өзү барып көрүп, кайра келсин. Берки кол салгандар боюнча азыр эми безналичный расчет баарын өтүп, баарын көзөмөлдөп атабыз. Цифровой сом кылып, кап вложенияны да ошого өткөзөбүз, госзакупкаларды дагы ошого өткөзөбүз. Ал эми Камчыбек Кыдыршаевич азыр вице премьер болуп жанымда турат. Буюрса, биз буларга мүмкүнчүлүк бербейбиз. Алтынды көрсө, пайгамбар да жолдон адашыптыр деген сөз бар же периштелер жолдон адашыптыр деген пайгамбардын сөзү бар. Буларга алтынды да, акчаны да көрсөтпөйбүз да, буларга только жумушту көрсөтөбүз.